Урматтуу мекендештер, урматтуу достор, сиздер менен кайрадан Абдишаров. Урматтуу достор, бүгүнкү темабыз золотой корона боюнча болмокчу. Достор, өзүңөр билесиңер, акыркы учурда биздин мекендештерибизди, биздин жердештерибизди тизге отургузган бул золотой корона болуп атат. Өзүңөр билесиңер, жакынкы күндө көптөгөн биздин мекендештерибиз чогулуп, золотой коронага өз арызын жазышкан. Достор, эгер ошолордун катарында сиздерге дагы ушундай бир мошенниктер код айтып кой же башка нерсени айтып кой деп чалган болсо же сиздердин уже атыңыздардан акча алып койгон болсо, биздин диаспорага бул жакта номер калтырып кетебиз. Коркпостон кайрылып, өзүңүздөрдүн көйгөйүңүздөрдү айтсаңыздар болот. Анан бул видеону биринчи жолу көрүп аткан болсоңуз, видеого бирден лайк басыңыз дагы, жакындарыңызга жөнөтүп коюңуз. Бул видеону баардык биздин мекендештер көрсүн. Эгерде сиздерге ушундай бир золотой коронадан биз чалып атабыз же болбосо ушундай бир операция кылыптырсыз же дагы бир башка бир шылтоолорду айтып чала турган болсо, эч убакта аларга эч кандай бир код айтпаңыз. Сизден болгону аларга бир сандар эле керек болот. Эч кимге эч кандай сан айтпаңыз. Айтыңыз, что мен эч кандай банкка акча которгон эмесмин, которбойм дагы, мен андай нерсени билбейм деп. Эгер ушул убакытка чейин уже сизден атыңыздан 50 000ди, 20 000ди же андан көптөгөн суммада акча алган болсо, андыктан бул ал келген СМСтерди эч өчүрбөңүз. Ошол звонок болгондо кайсы жака акча которуп алгандарыны эч өчүрбөңүз. Анткени эгерде кийинки күндө бул азыр арыздар каралып жатат. Сиз дагы арызыңызды бул жака телефон номер калтырабыз, чалып ушул жака билдирсеңиз болот. Сизге кененирээк маалыматты бул жактан дагы беришет. Ошол, достор, бул нерсени мен эми бир аз эмоция менен айтып атам, достор. Анткени биздин мекендештер талаа жергесинде өзү 1 сом, 2 сом кылайын деп араң жүргөн кезде, золотой корона, өзүңөр көрүп атасыңар же башка жактарында көрүп атасыңар, кысымдар аябай көп болуп атат. Мындай бир мошенниктерге, мындай жаман иштерге, достор, кабылбашыңыздарды биз каалайбыз. Ошондуктан, достор, бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Достор, биздин эле тааныштарыбыздан уже канчалаган өздөрүнүн атынан же болбосо тааныштарынын атынан алгандар көп болуп атат. Бул нерсеге мен көңүл бурбай бурбай келип, анан бүгүн уже айтууга аргасыз болуп отурам. Достор, бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Бул жерге телефон номер калтырабыз, бул жака чалып, анан арызыңыздарды калтырсаңыздар болот. Достор, болбосо бул жакта өзүңөр билесиңер, диаспорага барып жазсаңар болот. Ошол жактан келген СМСтерди эч кимисин өчүрбөңүздөр, ошол бойдон сактаңыздар. Дагы кененирээк маалыматты кийинки видеолордон айта турган болобуз. Бул видео менен бөлүшүп коюңуздарды суранабыз. Сак саламатта туруңуздар.